Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр! Кутмандуу кушак күнүңүздөр менен! Кезектеги видеодо кезектеги сатылуучу машина Volkswagen Polo, жылы 2017, комплектациясы Life, автомат коробка. Историясы боюнча бир ДТП бар экен. Мына, могу астыңкы бампери сары менен, анан могу крыло сары менен белгилениптир, болду. Бөлөк нерсеси жакшы экен. Азыр силерге по кузову бир сыйра көргөзөйүн. Дөңгөлөктөрү бодрый, жакшы дөңгөлөктөр салыныптыр, шипованный. Өтө жакшы абалда машина экен. Байке ушундай дагы бир машина бар дейт. Бунун жылы 17, берки машинанын жылы 18, тоже сатылат экен. Просто путевой лист жок, үйдө турат дейт. Бул машина менен келиптир. По кузову ошол эле минус бар экен. Эми майда чүйдө мындай сколдор бар, конечно, бир сыйра көргөзүп коеюн. Вот комплектациясын көрүп атасыңар, мына, Life деп турат. Ключевой доступ. Ключевой доступ. Без ключевой эмес, ключевой доступ. Ключевой доступ. Так, полный электрический пакет, стеклоподъемниктери полностью электрический, подогрев күзгүлөр, задний вид. Так, фарасын, чехолдорун көргөзөйүн. Цветтери мындай. Бодрый экен. Бодрый экен, приятный. Өзүнүн штатный подлокотниги бар. Бул ооба, иштейт экен, жакшы экен абалы. Анан рулун көрүп атасыңар, мультируль. Бунку климат бар, климат контроль, кондиционер эмес, климат контроль, подогрев сидений, эки астыңкы сиденье подогрев лобовой бар. Бирок лобовойунда трещина бар болуп, мунун подогрев лобовой бар да, ошонусу анча көргөзбөй калганынан лобовой алмаштырылган экен, ошол минусу бар. Вот, анан кийин арт жагын көргөзөйүн. Мына, таза, бодрый, жакшы машина, жакшы абалдагы машина. Тазигин көргөзөйлү, кандай ачылчу эле бунун эмеси, багажниги. Вот тазиги таптаза экен, казаны. Бул жака казаны таптаза экен. Бул жака май куюп эле куурдак, казан кебаб, плов бассаңар болот да. Анан байке айтат, ким алса, могу төртөөнү подарок кылып Подарок. берем дейт. И полный бак бензин. Полный бак бензин подарок. Все, анан кийин моторун көргөзөлү. Капотун аччы, Кадырыч. Биртке май жейт дейт, от замены до замены. Эми май жебейт деген калп сөз болуп калат да. Полонучу бир аз май жейт дейт, 10 000де алмаштырам дейт, 1 литрге жетип жетпей май доливка кылам дейт. Көрүп атасыңар, машинаны состояниясын көрдүңөр. Видеонун описаниясында номерге жазгыла. Дагы точно ушундай 2018-жылкы Поло бар дейт, анда бирок комплектация жакшыраак экен, круиз контроль бар экен, анан штатный камера заднего вида бар экен. Ошондой, достор, могу экрандагы номерге чалып, мага WhatsAppтан жазып, машинаңарды тарттырсаңар болот. Бул видео жакса, лайк басып койгула, бул видеого комментарий таштап койгула, видео менен бөлүшүп койгула. Беркин айттым могу. И баса ИПЗ боюнча айтпай калдым окшойт. ИПны Советтик байкеде оформленный экен ИП. ИПда любой паркта иштей берсеңер болот дейт. Жылына 10 000 төлөйт экенсиңер. Анан Поло айдаган, айдап жүргөн жигит комментарий берип койсун бул машина жөнүндө. Жакшы машина экен. Жакшы машина, өтүп кетсин, берекесин берсин ким айдаса. Кандай минусу бар экен, кандай плюсу бар, ошону айтып кой эки сөз менен. Машина сөөгү таза экен, самый главный. Сөөгү таза. Таза экен, комплектациясы жакшы экен. Бир аз май жейт, Полону билесиздер, май азыраак жейт экен. Байкенин айтуусу боюнча, майды азыраак жейт дейт. Ошол от замена замена бир 500 грамм эле коесуңар дейт. Ошол айдаш керек только. Только айдаш керек, э? Таксиге баардыгы эмелер даяр экен, обклейка, наклейкалар бүт баары тең. Дөңгөлөгү Сел и поехал. А баазын айттым окшойт, айткан жокмунбу? 670 000 рубль дейт баазы. Берки машинаны да 670 000ге дейт. Анан эми сүйлөшсөңөр болот, келип машинаны көрүп алып соолашасыңар да. 670, 650гө, 650гө бересизби? 650гө берет. Мини торг бар. Ооба, мини торг бар. Келгиле, көргүлө машинаны, чалгыла видеонун описаниясындагы номерге.